Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай-Төө каналынын катталуучулары, туугандар. Бүгүн биз Ош областы, Өзгөн району, Куршап айылындабыз. Куршап айылында мына ушул Лабо автоунаасы сатууга коюлуп атат, туугандар. Буюрса, четинен маалыматын беребиз. Лабону көрүңүздөр, ээси берген маалымат боюнча катар маалыматын берели. Лабо баардыгы родной дейт, краскасы дагы родной боюнча экен. Акырындан четинен көрсөтө берели, туугандар. Чыгарылган жылы 2015-жылы чыгарылган экен. Анан ичинде баардык комплектация, мындай кондиционери, печкасы, баардыгы иштейт экен. Анан самосвал экен, туугандар. Акырындан көрсөтүп, маалымат бере берели. Чыгарылган жылы 2015-жылы чыгарылган. Лаболорду билесиздер, 0,8 объемдо. Алдыңкы терезелери электро көтөргүчтө. Анан кондиционер, печкасы кышындасы Ташкент дейт. Бул жак аркасы негизи кеңирээк экен лабонукучу. Көбүнчө мындай кыска болот го, мунуку 2015тики мындай кеңирээк болот экен. Анан механикада, туугандар, иштерин дагы көрдүңүздөр, поликтери дагы жакшы, поликтери мындай салынган экен өзү заводской эле. Анан ичи дагы, торпедаларын да, мыналарын да баардыгы жакшы экен. Эми өзүңөр дагы көрөсүздөр. Анан замок өзүндө экен, ачып да көрсөтүп коеюн километрин. Километрин да өзүңөр көрүңүздөр. Мына лабо ишке даяр экен негизи. Анан самосвал аңтарат экен. Артыңкы дөңгөлөктөрү жаңы эле салынган экен, дөңгөлөктөрү жакшы экен абалычы. Анан алды тарабында дөңгөлөгүн бир аз каратып алсаңыздар. Жаңысы бар. А, жаңысы бар, алдыңкы баллонда жаңысы бар дейт. Аны да эме кылып кошуп берем дейт, жаңысы бар экен. Просто мына булар уже эме болуп калыптыр, жаңысы бар дейт алдыңкы баллондо. Самосвалын көтөрүп коеюнчу, ака. Арты самосвал дейт, туугандар, мына көрөсүздөр. Бул жерде баягы блокировкасын ачып коет экенсиздер дагы. Анан көтөрсөңүздөр, эми баягы айыл жерлеринде цемент эмне болсо дагы алып барып, сразу үйдүн ээсинин үйүнө алып барып, кол менен түшүрүп отурасаң, көтөрүп түшүрүп коесуздар. Бул передел кылып жасалган, а? Көтөрүп коесуздар цилиндрди. Газдабы бул? Газда экен, туугандар, газ менен жүрөт экен, өздөрү да көрүп атасыздар. Газ эми экономичный болот. Уже бул мындай көтөрдү самосвалды, өздөрү да көрүп атасыздар. Ичинде, борттун ичи дагы буюрса жакшы эле боюнча экен. Негизи на ходу ишке даяр дейт. Ходовой мотор, коробка, баардыгы жакшы дейт. Газда экен, газ, бир кол минилген экен. Ооба, өзүм жүргөн экен, бир кол минилген лабо, туугандар. Жылы дагы жаңы экен, 2015. Баасына келе турган болсок, туугандар, баасы 550 000 сом. Аз маз жолуна карап дагы мындай кеми болот албетте дейт. Келип жеринен көрүп, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот. Экранга агабыздын WhatsApp связь номерин калтырдык. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.